Болот азыр дагы. Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, урматтуулар, чуу дегенде эле баарыңыздар мына ушундай бекер болгон, сиздерден класс болгон лайкты басып коюңуздарчы. Ош унаа базары, 20-июль 2025-жыл. Мен сиздерге бул чыгарылышта ушул видеонун темасында байкадыңыздар, эң мындай актуалдуу болгон портерлердин баалары, туугандар, кандай, билип берейин. Анан негизи, туугандар, мындай да, портерди сурагандар аябай көп дагы, ошолордун суроосу боюнча кийинки аптадан, кийинки базар күнүндөн мен сиздерге ошол портерлерден башка унааларды да тартып беремин. Эми ушунча келип калдык, бүгүн ачылыш аземине катыштык, ушу портерлердин баасын билип кетейин. Мүмкүн болушунча бир жерге отурасыздар, бизди жакшы бир тамаша кылыңыздар. Мен сиздерге кызматымды аткарайын. Мына жака кирсемби же бияка кирсемби? Могул жерде негизи портерлер чыгып келатат да. Бир болсо ошонун сатылган баасын да билип коеюнчу. Портер бир турат, мына биринчиден. Ушул бир болсо сатылган. Канчага кеткенин сурайынчы. Шаардын учетунда экен. Сатылдыбы? Канчага кетти? 980. 980. Жылы канча? 3. 2003, 980 миң сомго сатылды. Yok yok, yanında karşıda. 980 миң. Сатылдыбы? Сатылдыбы? Сатылбаптыр. Так. Портер экилер биякта көбүрөөк экен. Дубль кабина силерденби? А? Баасы канча? Жок, баасын сурап атам мен. Өзүң. Баасы 1 200 000. 1 200 000, а? Таппай эле койду. 1 200 000 экен. Анан негизи, урматтуулар, мен бир нерсени айта кетейин. Биз Ошто негизи унаалардын баасын анча жазыша бербейт. Унаалардын баасын анча жазышпайт. Мүмкүн болушунча кандай унаа болбосун, унаалардын баасыны жазып беришиңиздерди биз суранат элек, жалпы эл атынанчы. Себеп дегенде айткандар көп, бизде эмне себептен жазбайт дегенчи. Мынау ака, бул сизденби? Холодильник, ана? Так, холодильник. 944, 44, 344 миң пробег. Баасы канча бул? 1 050 000 деп. 1 050 000. 2018 жылы, туугандар. Анан 2.5 дизель. Эгерде кимге кызык болсо, бир 555 менен 86 66 33 деген номерлерге байланышып көрсөңүздөр болот. Ушундай унаа баягындай доставкага иштетсеңиздер болот. Ох, ичи салкын экен. Мынаны алыңдар. Так, баасы бар мыналарды мен силерге тартышка аракет кылайын. Мына ушунун эми баасы жок экен, бирок пробеги 32 миң дейт, урматтуулар. Портер 2, 2018, 2.5, байланыш номери 0551 менен 00 18 72 деген номерлерге чалып, эгерде унаа кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Ички салон коробка болсо автомат. Коробка автомат. Мынанын арт жактарына эми колумдан келишинче көрсөтүп коеюн. Шаардын учетунда, урматтуулар. Кийинки бул Ош областынын учетунда, бул дагы Портер 2. Азыр бунун ээси бар экен, баасын билип берейинчи. Баасы канча, кыздар? Баасы 960 миң. 960 миң сом дейт. Мына, коробка автомат, 2018, 2.5. 960 миң сом. Кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Таксыр, сиздики канча баасы? 1 200 000 деп атабыз. 1 200 000. Жылы 2018, 2.5, урматтуулар. Баасын сиздерге айтты, свеж деп жазып коюптур. Эгерде унаа кызык болсо, байланышып көрүңүздөр. 0550 менен 66 75 00 деген ээсинин номери. Машинада вложение жок экен, кара тартып турган жери жок. Бүт баары жакшы. Дөңгөлөктөр жакы. Буюрса, унааны эгерде алам дей турган болсоңуздар, урматтуулар, сөзсүз түрдө реальный клиент болсо, байланышсаңыздар болот. Анан негизи портер, портер демекчи, портер бирлерди дагы байкаштырайынчы. Портер бирлер, а могул жерде бар экен. Азыркы биринчи портерди көрдүңүздөр, ал сатылыптыр. Мына портерчи, мына портер шаардын чотунда, Ош шаарынын чотунда. Чыгарылган жылы мынакей 2003 экен. Канча деп атасың? Канча дейт? 800. 800. 0551 менен 10 11 19 деген ээсинин номери. 25 2003 жылы чыгарылган, коробка механика. Булар 800 000 сом, а баасы, а? Aa. Нарашка, тент барбы? Ошо жазылып калыптыр э. Спальный жок, туугандар, спальный жок. Анан азыр бизнес кыламын, магазиним бар, доставкада аяк бияк дегендер, дагы бир силерге бир вариант. Мынау холодильник экен, бул дагы портер 2, унаанын чыгарылган жылы 2019. Баасы канча, билип берсеңиз, баасы канча? 1 150 000, а? 1 150 000 сом, урматтуулар. Тартышым кандай экен э? Ким лайк баса элек, басып коюңуздарчы бир сурагандарга. Эгерде кызык болсо, ээсинин байланыш номерин айтып коеюн: 05 0755 менен 32 32 07 деген ээсинин номери. Кийинки портер, бул биринчи поколениясы. Унаанын чыгарылган жылы 2003, 2.6, байланыш номери 0557 менен 03 77 17 деген ээсинин номери. Бунун ээси жок экен, бирок унаанын ичи ачык. Жайкы дөңгөлөктөрдө негизи, урматтуулар, бир жылдын тегереги болуп калды. Бул базарга келбей эле мындай жатыркагандай болуп калыптыр го. Мына жерде бул Норвегиянын номери бар экен. Баасы канча бунун? Баасы 16. 16 000 доллар. 2007бү? 2. А, 2002, а. Мынакей портер, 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 портер. Так, мына унаа жүрүп турат, ушундан сурап берейин да. Унаанын жылы 2020, 2.5, байланыш номери 0557 менен 03 00 30 деген ээсинин номери. Бул дубль кабина экен. Бул баасы канча? 1 200 000. 1 200 000. Коробка автомат, типтроник. 1 200 000 сом. Ош шаарынын учетунда дубль кабина. Эгерде кимге кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. 1 200 000. Эми болсо, урматтуулар, мына могул жерде дарбазага жетпей, оң жакта дагы портерлер бар экен. Ушуларды дагы бир көрсөтүп коеюн. Портер экилер дагы көрүп атам, а бирлер дагы. Ошолордун дагы бир баасыны билип берип коеюн. Так, могул жерде, ай, бунун немеси жок экен дагы, маалымат кагазы жок экен. Могул жерде портер бир чыгып келатат, бир болсочу, чыгып келатат. Ошону сурайынчы. Биякта да бар экен. Сатылдыбы? Баасы канча? 750 канча дейт? Сурайынчы. Айда бериң, айда бериң, бура бериң. Так, туугандар, мына портерди көрсөтүп коеюн да. Бул портер абалы жакшы деп жазып коюптур. 2001, 2.6, номерлери 0779 менен 74 74 48 деген ээсинин номери. Эгер мына кимге кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Алыс жагында бир аз эми кузовдо маселе бар экен. Анан коробка арт жагы, анан дөңгөлөктөрү мынакей. Анан кийинки унаабыз. Кийинки унаабыз дагы ушу Портер 1. Спальный жок экен буда. Спальный. Наркыда дагы спальный жок экен. Эгерде бул унаанын маалымат кызык болсо, сиздерге айтайын, 99-жылы чыгарылган, 2.5, 79 менен 74, 79 менен 74, 74 48 деген ээсинин номери. Баасы канча дедиңиз эле сиздики? 620 деп турат. А, мына 620 миң. 620 миң сом мынакей. Туугандар, 99-жылга чыгарылган, 509 менен 04 14 24 деген ушундай. Оу! Кызыккандарга да. Мотор, коробкалар жакшыбы? Ходовойлор. Болуш канча? Сүйлөшөбүз, а? Урматтуулар, эгерде кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Бираз сыртында аз маз иши бар экен, а? Калган жагы жакшы. Калган жагы жакшы болсо. Номерлерди калтырдык. Эгерде реальный клиент болом десеңиздер, бир байланышып көрүңүздөр. Мына катарынан тизилген 1, 2, 3 дагы мына ушундай Портер бирлер турат. Мына мынанда дагы бирөөсү турат. Так, бирок бунун баасы жок экен. Чыгарылган жылы 2003, байланыш номери 0779 менен 88 33 78 деген ээсинин номери. Кимге кызык болсо, жөн чалмай жок. Чынында таза клиент болом десеңиздер, накта кардар болом десеңиздер, байланышсаңыздар болот. Биякта дагы эле Портер 1. Булардын чыгарылган жылы 2003, 2.5. Байланыш номерлери. Бул Портер дагы бар экен. Жылы 2003, 2.5, байланыш номерлери. Азыр о бир Портер бир жүрүп турат, ошону сурайынчы. Мыналарды бир айландырып көрсөтүп кое берейин, а? Булар. Кузовдо маселе жоктой, же краска болгонбу? Сена дейт, 1 миллион 100 миң дейт. Ого, 2003, урматтуулар. Байланыш номери 504 менен 86 86 31 деген ээси номер. Туура эле окудумбу? 1 миллион 100 бү, туугандар, мына? 1 миллион. Ооба, 1 миллион 100 миң. Эмне себептен? Шаардын учетунда, Ош шаарынын учетунда ичке баалы. 1 миллион 100 дейт го? А? Дөңгөлөктөрү. Так, мына жүрүп турат, ушуну сурайынчы эми. Баасы канча, баасы канча? Ээси жок го мына. Суу түшүп атканынан көрүп атасызбы? Мына сизденби? Жок, ол конструкциядан түшөт да. Сиздикиби? 1 миллион 50 миң дейсизби? Баштан каратчу жери жокпу? Жок. Так, жылы 2003. Шопур алмашат болду. Ана. Сөздү көрдүңүздөр. Уктуңуздар. Ичимди көрсөтүп коеюн. Ох, колумда баасы эле бир аз ооруп бар экен. Ого, кондиционер уруп атат, кондер. Алар иштеген эмеспи? Мына. Спальный бар. Эгерде унаа кызык болсо, байланышсаңыздар болот. О, сиздин канча баасы? 650 миң. 650 миң, 2000 жылы чыгарылган. Унаанын кызык болсо, номерлерин көрдүңүздөр, байланышыңыздар. Алейкум ассалам. Жакшы, рахмат. Так, мына көрсөңүздөр болот. Сырт жагынан кузовдо бир аз иш бар экен. Анын жанында дагы бир мынау. Портер 2 турат, чек чек. Бул евро 6бы? Ооба. Баасы канча? 23 жылы. Мынакей, чыгарылган жылы 2023, 2.5, байланыш номери 0556 менен 59 80 80 деген ээси номер. Бул Кореядан качан келди? Кореядан келген, 2-3 ай болду. 2 ай болду. Аркада тенттер барбы? Тент жок. Жокпу? Бүт заводской. Коробка типтроник. Бүт заводской. Заводской. Машинанын карачу жери жок. Жок экен. Пакеттер менен турабы? Пакет менен, мияктарда ham пакеттер бар. Аякта дагы. Ооба. Баасын айтып коюң. 1 450 000. 1 450 000, а? Ооба, соодалашуу болот. Жакшы, соодасы болот, ооба. Мына алат, айдайт, а? Эч бир карачу жери жок. Солярка коясың болот. Жарасы солярка. Мына, туугандар, кызык болсо, сиздерге номерлерин калтырдык, байланышып көрсөңүздөр болот. 2 айдын тегерегиде болчу, 2 ай болуп калды Кыргызстанга келип. Мына, болду, жигит, соодаңыздар. Туугандар, бүгүнкү соода, бүгүнкү Ош шаарындагы Ош мунай базарындагы портерлер. Чыгарылышымды жыйынтыктаймын. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин, буюрса, сиздерге дагы дагы кызматтарыбыз болуп турат. Сиздер менен Аалам Кабар деген канал, алып баруучусу мен, Жолбой Бекешов. Каналды колдоп коюңуздар.